بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مختولار أيت پیغمبر محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم صلوات رأيتب بگونکو تزفردن özümüzün körsətiyizdi. Başta hörmətli bir toğandar, biz Maral FM-dəyiz. Şunday elə bizni 24 TV-dan tüzəfirdən görsəngizdir olat. Ondan sırtqara Maral FM-nin Facebook paraqçasından da, oşonday elə Nasat Media-nın Instagram-dan da bizni tüzəfirdən görsəngizdir olat. Biz adattağıda elə İmam Muhasibidin Risalatul Mustarşidin tuğra joldu издегендерге кат деген китептен баштайбыз. Андан мурда мына кийип турган маскалы чечип алган аракет кылабыз, анткени баардыгыбыз көчөдө мына ошондой кийип жүрөбүз. Албетте көзөнөк таккандар үчүн бир аз ыңгайсыздык бар, ошого карабастан эмне муну тагып жүрүү баарыбыздын мойнубузда азыр жарандык милдетибиз, ал эмес мусулмандыктагы милдети. Урматтуу бир туугандар, ал эмес кол кап, ошондой эле кол кап кийип жүргөн учурда дагы анын чечүүнүн жол жобосу бар, жөн эле чечкенге болбойт. Оң колуңуз менен сол колду баштап аткан учурда урматтуу бир тууганыңыз мына астынан алып туруп мына ушинтип чечип чыгарабыз, мындай кылып туруп. Ал эми экинчисин чечип атканда ичине колубузду салабыз дагы, ичине анан ошондон кийин момундай кылып туруп чыгаргандан кийин гана ошентип чыгара турган болсок, ошондо биз кол капты туура чечкен болуп эсептелер экенбиз. Көчө көйдө жүргөндө кол кап менен жүрсөңүздөр, бул дагы ошол биздин докторлор айтып аткан тартиптин чек арасынын катарына кошулат. Имам Мухасиби өзүнүн китебинде айтат: фасбут аля махжатил хакки аля махаджатил хакки таатика маваддатул халки, дейт. Сен дайыма акыйкаттын жолунда жүрө турган болсоң, анда бүт калайыктын махабаты сага келе берет, дейт. Адам адамга жагынам эмес, урматтуу бир тууганым, Кудайга жагынам деген сөз менен, түшүнүк менен жашай турган болсо, инша алла Кудай таалам ал адамды бардык адамдардын жүрөгүнө, көкүрөгүнө махабатын берип коет. Адамдарга жагынам дегенде көп адам, көптүр алар мага жагыныш кыйын, а бирок Кудайга жагынам деп акыйкаттын жолунда, акыйкаттын изинде кете турган болсоңуз, инша алла Кудай тааламнын элдери, журту бардыгы сизге өздөрүнүн махабатын, урматтуу бир туугандар, эмне берет деген сөз келип чыгат. Бул боюнча Имам Ахматтын окуясы көп айтылат. Имам Ахмат бин Ханбал өз убагында ошол жанагыдай Курани Карим жөнүндө туура эмес мындай бир акыйда таралып, Курани Карим махлук деген сөз айтылынган учурда, махлук эмес ал Кудайдын сөзү деген акыйкат сөз үчүн көптөгөн сыноо кабылынган. Ошол сыноонун бардыгынан адам жеңип чыккан. Айтар узун сөз, өзүнчө бир кезегилин айтарбыз, урматтуу бир туугандарым, а бирок ошол адамдардын бардыгы эмне мына Имам Ахматты азырга чейин жакшы көрүп, Имам Ахли Сунна Вал Жамаа деген ат менен эмне бардык урмат сыйлап көрүшөт. Узун тарых, узун кысса. Ошол кыссалардын биринде аны ошол жанагыдай туура эмес сөздү сүйлөйсүн, адамдардын бардыгын туура эмес жака багыт бересин деген учурда Имам Ахмат ошондон баш тартып, жок, мен акыйкатты сүйлөйм деп акыйкаттын ордунда калган улуу имамдарыбыздын бири. Васдук фит талаби тарис илмел басаири ва табду лака уюнул маарифи ва тумайиз би нафсика илма ма яриду алейка би халис тауфики. Талап кылууда чынчыл бол, дейт. Албетте тарикаттын, тасавуфтун аалымдарынын сөзүндө талап кылуу дегенде бул Кудайды таануу, Кудайга жакын болууну талап кылуу тарикаттын жолунда, Кудайдын мындай бир акыйкатын билүүгө болгон аракетте талап кылганда чындап талап кыл. Эл көрсүн деп же уйку сурап эмес, өзүңдү 100% берип ниетиңди түздөп ошол талап кылууда чынчыл бол, көкүрөк илимин мураска аласың, дейт. Адамдын көзү менен көргөн илим, андан кийин адам көкүрөк менен көргөн илим болот. Уастук фит талап, талап кылууда чынчыл бол, дейт. Сен көкүрөк илимин мураска аласың. Адам көзү менен көрбөгөндү көкүрөгү менен, көөдөнү менен сезип көрө турган болот. Көзү көр эч нерсе эмес, бирок
көкүрөгү сокур болгон андан дагы жаманыраак маселе. Көкүрөгү сокур деген урматтуу бир тууганым, мына кечээ биз сүйлөп атып, коңшулардын акысы жөнүндө бир аз сөз болуп, коңшунун суу сагат деген учурда биз айттык, кыргызда бир макал кеп бар, жаман эркек жер коруйт, жаман аял эр коруйт деп. Десем, мына бир туугандарыбыздын бирөөсү, биз сыйлаган жигиттердин бирөөсү келип, аялдар деле күйөөсүн кызганат да, эмнеге антип айтасыз, мамлекеттин жерин коруш керек эркек деген эмнеге антип айтасыз деген де сөздү сүйлөйт да. Бул кыргыздын кылым карытып, сен эмес, сенин чоң атаң эмес, менин чоң атам эмес, кылымдан бери келаткан акыл кептеринин бири бул. Бул деген жанагыдай мамлекеттин жери эмес, балким коштуначылык, бир азыраак жер болгондо, талаадагы жайыт болгондо, башка болгондо эркектердин жайыт талашканы туура эмес бул деген. Коңшулар анчамч урматташып, бири бирин өтүп кетет, бүгүн сенин коюң болсо, анын кою эртең сенин жайытыңа келет, ымылдашпаша деген маани урматтуу бир тууганым, бирөөнүн байлыгын тартып ал деген сөз эмес, жерди кооруганда этиэтирээк бол деп, бул коңшучулук, огород маселесине айтылынган маселе. Ал эми жамангат жер коруйт дегени кызганыш керек, кызганбаган аял жок, эркек жок, бирок ошонун баардыгы чек арасы менен болуш керек, бирөө эле кыяматтын баардыгын сала бербеш керек деген маани. Бул макалдын эч кандай чек арада турган аскерлерге тиешеси жок, ал башка маселеге таандык. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде, мына ушул чек араны мамлекеттүүлүктү караган мамлекет чек арасын караганга айтылынат. Бир сөздү башка бир сөзгө уруп, аны жалпылаштырып айта берген туура эмес маселе. Анан ушул сөзүбүздү чыгарып туруп, анан башка бир маселелергече итаат кылыш керек, карантинде маска тагып жүрүш керек, көчөгө чыкпаш керек деп айтып атсак, анан ошол ичинин катарында жанагыдай, эгерде сен падышалы элде итаат кылганды кааласаң, анда сен да падыша итаат кыл деген маани айтылынса, бул деген адилетсиз падышага, адилеттүү падыша палан түкүн деген Абу Ханифа, Имам Шафинин сөздөрүн келтирип, анан ошол падышалар менен отурган аалымдар, анан мындай фатва жегенде палан түкүн дегенде сөздөрүн баарын айтып, эмнеге мындай деп айтса, сабырдуулук сүйлөш керек, аалым деген мындай болуш керек, мен жөн эле сөзүңүздү цитата келтирдим деген сөздөрдү бирөөлөр келтирип атат да. Итере берет, керивен жүрө берет, унчукпай коеюн деген башынан жазып кайра өчүрүп салдым. Бирок айтылган сөздү туура түшүнүш керек. Анан кийин ойлоп калдым, Салижан Жигитовдун ошол кыргыз каякка барса баарын чиритет деген мындай бир кыргызга күйүп айткан сөзүн анан бурмалап чыгып Салижан Жигитов сотко бериш керек экен, кыргыз эмнеге антип айтат, кыргыз ошо сага окшогондор айткан, кыргыздын баардыгын эмес, кыргыздын ичинен сага окшогондорду, сөздү буруп сүйлөгөндөрдү, анан акылдуу бала акыл үйрөткөндөргө ушул айтылынган маселе. Адамдын көзү көрүп туруп, бирок көкүрөгү көрбөй турган болсо өтө эле оор маселе, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан итере берет, керивен жүрө берет маани беринин кереги жок. Итаат кылуу биздин мойнубуздагы милдет. Адилеттүү падыша, адилетсиз падыша эмес, урматтуу бир тууган, элдин ынтымагы деген маселе. Элдин ынтымагы үчүн сага кээ бир учурда зулумдук жетип атса дагы итаат кылуу биздин мойнубуздагы милдет. Бул биздин динибиз. Бул биздин динибиз. Анда сен итаат кылыңды, көчөгө чык, көчөгө чык, ошол жанагыдай коронавирус менен ооруп аткандар менен өш жатак алып, жылаңаштанып алып, сен итаат кылгың келбей турган болсо маска такпай эле кой, каалагандай көчөгө чыгып жүрө бер. Эмне деген тескери тетериндик сөз мындай бир адамдын ыркын буза турган? Ушундай кыл болбош керек. Адамдар сөздү туура түшүнгөнгө аракет кылыш керек, жана туура түшүнүш керек. Эгер түшүнө албасаң, унчукпай эле коюш керек деген маани келип чыгат. Олтуруп алып, ар некени жазып, интернеттен адамдардын баарын удургутуп, анда кылган таптакыр туура келбейт. Анан дагы аалым деген олуттуу болуш керек, сабырдуу болуш керек. Сабырдуу болуп эле атабыз сабырдуу болгон жерде, бирок сөздү оозунан бузуп сүйлөп аткан жерде, улуу адамдардын залкаларынын туура сөзүн туура эмес чечим кылып аткан кезде андай болбойт да. Кандай кыргыздын тарыхынын баардыгы, бакалакаптын баардыгы, сен келгенде эле баардыгы бүгүн бүтүп калыш керек болобу? Бирөө келип эле баарды токтотуп коюш керек болобу? Жок, андай эмес. Кыргыз көч улана берет, улана берген, анча мынчалардын эч кандай тиешеси жок эле иншаалла. Уастук фит талаби тарис элмел басаир. Талап кылууда чынчыл бол, көкүрөк илимин мураска аласың. Табдулака уюнул маариф, маарифаттын булагы сага көрүнөт дейт. Кудайды таануу, кудайды билүү, акыйкатты көрүү бул көкүрөгү менен көрө турган ошол маариф таануунун булагы сага ачыкталат. Эгерде сен кудайдан акыйкаттын жолун чындап издеп сурап аткан болсоң. وتميز بنفسك علم ما يرد عليك بخالص توفيق жана сага келген толук ооматтын себебинен өзүңө келген нерселердин илимин өзүң ажыратып биле баштайсың дейт. Эгерде сен ошол акыйкаттын жолуна түшкөн болсоң, эгерде сен акыйкаттын жолун табууну чындап каалап, чын ниетиң менен түшүп ошол кудай таануунун жолунда аракетиңди чындап көрө турган болсоң, анда кудай салам сага оомат берет. Ошол оомат деген сага келген иштерди илгеп,
ырғап, ылғап, илге бола турган, илге бола турган касиет сага берилет. Бул деген ушул көкүрөктүн көдөндүн көзү деген сөз болуп эсептелет. Фа иннама сабку лиман амила. Чындыгында амал кылгандар озот. Окуган эл озот, окубаган тозот дегендей, ошол окуганда амалдын катарына кошулат, амал кылыш керек. Бир кызык окуя айтылат, мына бүгүн интернетте жүрөт, урматтуу бир тууганым, тарых китептеринин биринде кайсы бир жылдары ошол Ирак тагы мусулмандарга туморус каптап келгенде жөөттүн молдолору айтышып, отургула чыкпагыл оору жугат десе, мусулмандар Кудайдан келгенди көрдүк деп отуруп, жөөттөр кырылбастан, мусулмандар көптөрү кырылып, ал эмес кээ бир айылдар бүтүндө кырылып кеткендиги тарыхый булактарда айтылынып жүрөт да. Демек, урматтуу бир туугандар, амал кылган озот. Амал кылуу эмне? Ошол жанагы жөөттөрдүн каргышы бар, өзүң билбе, билген тилин алба деген. Демек, өзүбүз билбесек, билген доктурлардын тилин алып, амал кылып итаат кыла турган болсок, иншаалла ушул кыйынчылыктан дагы толук түрдө чыгып кетебиз. Вал хашияту лиман алима. Алем Кудайдан коркуу кимге насип болот десе, билген адамга. Акыретти билген адам, азапты билген адамга Кудайдан коркуу болот. Акыретти билбегендер Кудайдан коркпойт, сөздү буруп кое берет. Эмнеге мага чоңуз келет, сөзүңү сата келтирдим. Сатанын этегинде жазып атпайсың баякта. Сен андайсың, мындайсың дегендердин бардыгын. Сен эле чүнгүң келбесе, элдин баарын толук түшүнүп турат, урматтуу бир тууганым. Ошондон коркуш керек. Мына ошондой эле урматтуу бир туугандар, мына жана Кытайда бир окуя катталгандыгын билдик. Биз айтып атабыз бардыгыбыз бир канча окуя. Ошол карантин учурунда үй бүлөлөр көбүрөөк ажырашып кетип аткан маселе. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын ичинде дагы үй бүлөлөрдө ызычуу көп болуп, аял эркек урушуп аткан, айрыкча эркектер зулумдугун көрсөтүп, аялдар ошого чыдай албай ызычуу болуп аткан учурда, урматтуу бир туугандар, келгиле кайрадан өзүбүздү бир сыйра сабырдуулукка чакырып алалык. Эркек эркектей болуп, аял аялдай болуп, жанагы айтып аткан сөз вал хашияту лиман халима, билген адам коркот дейт. Акыреттин азабы бар, акыреттин сурагы бар. Бүгүн мына бүттү, азыр шам болот. Бир аздан кийин куптан болот, эртең башка күн атат. Бүгүн 4 апрель, эртең апрелдин 5-и, 4-ү кайра келбейт, келген 5-и дагы кеткен бойдон кайра келбейт. Ошондой эле ар бир күнүбүз бул биздин өмүрүбүз кыскарып барат, ар бир күнүбүз өлүмгө жакындап бараткан күн деген сөз. Ушул жерге барганда эмне үчүн ызычуу чыгардык, эмнеге ушундай кылдык деген суроолордун баарына жооп беребиз. Келгиле урматтуу бир туугандар, ушул күндө аз өмүрдө бирибизди бирибиз урматтап, аттап, сыйлап, көңүлүбүздү көтөргөн аракет кылалык. Эгерде биз бир тууганыбызды көңүлүбүздү көтөрө албасак, эгерде биз жубайыбыздын көңүлүн көтөрө албасак, андалардын көңүлүн эч ким көтөрө албайт. Сиз билесизби? Сиздин жубайыңыз сизге бүтүндө ааламдын бардыгынан арызып, өзүн тени жанын багыттап, багыштап турмушка чыккан адам. Ал жалгыз аял заты сиздин көзүңүзчө жылаңаш жүрө ала турган. Энеңиз да жылаңаш жүрө албайт, кызыңыз да жылаңаш жүрө албайт. Ал жалгыз аял заты, эгер ошол адам ачка кала турган болсо, ага сиз урматтуу бир тууган күнөөкөр болосуз. Ошол аял зат сиздин балдарыңыз төрөгөн, кийимиңизди жууган, тамагыңызды бышырып берет, анча мынча аялдык кылып тилин чыгара турган болсо, аны кагып силкөөнүн кереги жок, балким макул айым жаным күнүм деп алдап соолап көңүлүн көтөрүп, кулагына кымбат сөздөрдөн куюп, ушул кыйын күндөрдө өтүп кетишибиз керек. Кудай таалам эркектерге акыл эс сабырдуулук берген, аял эмес талак берүү маселеси эркектин колуна берген. Анткени аял заты жүрөгү жеңил болот, жүрөгү назик болуп, тез тез урушуп кетпесин. Эркек урушса дагы ошону көтөрөт, сабырдуулук кылат деп туруп эркектин колуна берген. Демек, урматтуу эркектер, агалар, инилер, бир туугандар, инилерим, балдарым, кээ бирлер урматтуу бир туугандар, келгиле ушул күндөрдө сабырдуу болуп, чыныгы эркек тамасыбызды бекем кармап, үй бүлөнүн мындай бир медери катарында, тиреи катарында ушул күндөрдө улуттулук менен мамиле кылып койсок, иншаалла бул күндөрдө өтүп кетет. Балдарыбызды, кыздарыбызды, келиндерибизди куурубастан, аларды урушпастан, алардын көңүлүн чөгөрбөстөн, заар чачпастан, кыйын болбостон аларга колдон келген шарттар түзүп берген аракет кылсак, иншаалла Кудай таалам жакшылык берет. Эгерде ким өзүнүн карамагында адамдарды жоготууга учурата турган болсо, ошол адамга күнөөгө жетиштүү дейт. Сиз адамдардын тамак ашынан башка да алардын көңүлүн өчөкпөшүнө, көңүлүн милдеттүүсүз дагы, өсүшүнө милдеттүүсүз. Алардын тарбиясына, илим билимине милдеттүүсүз. Бүгүнкү күндө дагы ошолор стресске кабылып кетпестен, ушул күндөрдөн аман эсен оолак жетелеп чыгып, жетелеп чыгып кеткенге дагы урматтуу бир тууганым, сиз милдеттүүсүз. Билиңиз, билген адам коркот дейт. Ва таваккулу лиман васика. Ишенген адам тоокел кылат.
Кудайга тоокелди ким кылат? Кудайга ишенгендер кылат. Кудайга тоокел кыла албагандар, булар кудайга ишене албагандар. Демек тоокелди катуу кылыш керек, себептерин карманып тоокел кылыш керек. Кудайга тоокел дегенде көчөгө жылаң ачып кетпеш керек. Масканы тагып, колгапты кийип, колдон келген жанагыдай колдорду тазалап, адамдар менен контактта болбосун, чогулган жерге барбастан, керек болсо үйдөн чыкпастан себептерин кылып анан кудайга ишенип тоокел кылсак, мына ошол тоокелчилик болот. Илгери Азирет Умардын убагында бир адамдар мечит толтуруп алып отурушкан экен, эмне турасыңар десе, кудайга тоокел кылдык деди. Дегенде силер тоокел кылган жоксуңар силер. Силер жалкоолук кылдыңар, тавакул кылдыңар деп бардыгы мечиттен кубалап чыгып, барып иштегиле, иштеп андан кийин кудайга тоокел кылгыла деди. Вал хауфу лиман айкана. Ошондой эле кудайдан чындап коркуу бул якин менен кудайга ишенгендерге. Кудайдан якин менен анык ынаным менен кудайдын бар экендигин кыямат күнүн биле албагандар ишене албайт. Ким коркот кудайдан? Ошол якин ишенгендер. Демек кудайдан коркпой уурулук кылбасаң, кудайдан коркпой адамдардын сөзүн бурмалап жеткирип атсаң, эптеп адамдарды козгоп ошону өзүңө кошуп алып узучу кылгың келип, ошонун атактууларынын аты менен ошону менен өзүң атактуу кылгың келип алып жармашкың келип бир телешкага учкашкың келип аткан болсо, демек сен кудайдан коркпой атасың, урматтуу тууганым. Кудайдан корккон адам бул кудайды якын билген адам. Коркпогон адам демек кудайга ишеним дегени менен кудайга якын анык ишеними жок деген сөз болот. Вал мазиду лиман шакара. Ошондой эле ким деген кудайга шүгүр айткан болсо, кудайым ага көбөйтүп берет. Ким деген кудайга шүгүр айткан болсо, кудайым ал адамга көбөйтүп берет дейт. Ва алам عندما يصل العبد إليه من الفهم بقدر تقويم عقله وموجود علمه فتقواه لله وطاعته билгин дейт. Пенде кайсы бир түшүнүккө жетсе, адам намаздын даамын сезе турган түшүнүккө жетет. Адам жакшылыктын ырахатын тата турган түшүнүккө жетет. Адам Кудайдын астындагы ибадатта турганда өзүн эң бактылуу адам катары сезе алат. Кээ бир адам аялынын, балдарынын, ата энесинин, бир туугандар, эл журттун кызматында болгондо ошондон ырахат алат. Демек адамдын түшүнүгү оңдолду. Адам жакшылык кылуудан ырахат алат, адам Кудайга сыйынуудан ырахат алат, адам күнөөдөн качуудан ырахат алат. Адам ушундай асыл түшүнүктөргө жетет. Эмне менен жетет десе, би кадри тахвими акылихи, акылын түздөгөндүгү үчүн. Ал деген эмне? Ал акылын түздөйт. Ал туура аңдайт. Акылы бар, бирок ошол акылды башка жерге эмес, акылды туура жерге иштетет. Кээ бир адамдардын ичинде ушундай нерсе бар, адамдардын сүйлөгөн сөзүнүн бардыгы ката, меники гана туура дей берет. Ошентип толтуруп, ыйыктык, бул касиет, бул нарк насил дегендин баарын көчөгө шыпырып тыштап, өзүнүн билгенин гана айта бере турган болуп калды. Чындыгында ээн ооздук, бакан ооздук мына ушул акыркы 15 жылда өтө өөрчүп кетти. Бул дагы токтой турган учур келди. Мына интернеттен жазып аткан, элди бузуп аткан, регионалдык улуттук кастыкты козутуп аткандар чекеден кармалып атат, кармала берет. Туура, адам зат мынчалык эркиндикти эч качан көргөн эмес. Бул эркиндик эмес, бул деген эноздук, бул деген башаламандык. Бул токтолуш керек. Адам айткан сөзүнө, кылган ишине жооп берүү учур келиш керек. Менин пикирим деп айткан дагы болбойт, урматтуу бир тууганым. Менин пикирим эмес, ошол сенин пикириңи таразага салып туруп, туура экенден кийин гана билдирүү керек. Азыр эрте менен турат дагы бетин жууп элек оюна келгенде, менин пикирим ушул демократия деп эле сүйлөй бере турган адамдар чыгып калды. Жок, андай эмес. Демократия көпчүлүк адамдардын пикири. Көпчүлүк эл туура деп аткан нерсени ошону демократия колдойт. Ислам да, урматтуу бир тууганым, акыйкат болгон нерсени сөзсүз түрдө колдойт. Бикадри тахвим акылихи, же башка бир маселеде бикадри такдим акылихи дегени ошол акылын өзүнүн эңсөөсүнөн жогору койгон адамдар ошондой түшүнүккө жетет дейт. Ва мавжуди илмихи, бар илими менен. Адам илим алмайынча жакшылыкка жете албайт. Фа тақваху лиллахи, жана тақвалыгы Кудай үчүн болгондор, Кудайга таат ибадат кылган. Биринчиси акылын оңдогондор, жана акылын өзүнүн эңсөөсүнөн жогору койгондор, жана бар илимине амал кылгандар, Кудай таала үчүн такыбалык кылып, Кудай таалага итаат кылгандар, мына ушулар касиеттүү түшүнүктөргө жетишет деди. Фаман вахаба Аллаху лаху ал-ақла.
وأحياه بالعلم بعد الإيمان وبصره باليقين وعرفه عيوب نفسه فقد نظمت له خصال البر. Адамга жакшылыктын мончуктору кантип тизилип калды деген суроо келет. Имам мухасиби айтат: кимде ким дейт, Кудайым ага акыл берсе жана ыймандан кийин илим менен аны тирилтсе. Адам адам болуп ыйманы жок болсо, илими жок болсо, бул өлүк адамдай. Ыйманы жок адам, Кудайга ыйман келтире албаган адам, ыйманды боло албаган адам, илим ала албаган адам бул өлүк адамдай. Кудайым кайсы бир пендеге акыл берсе жана ал пендени ыймандан кийин илим менен тирилтсе жана який менен анын көкүрөгүн көздүү кылса, адам даанышман болот. Адам көзү менен көрбөсө да көкүрөгү менен баардыгын таанып билип турат жана ошондой эле өзүнүн айыптарын биле турган болсо, адам өзүнүн айыбын биле турган болуп өзүнүн айыбын санай турган болсо, бул дагы Кудайдын берген ооматы. Эң жаман нерсе өзүнүн айыбын көрбөйт, айткан сөзүнүн баары туура деп башкалардын баардыгын туура эмес деп эле кекенип сүйлөй бергендер мына ушул балеге калгандар. Акылдуу адам, Кудай оомат берген адам бул өзүнүн айыбын санай алган, көрө алган, өзүн өзү сындай алган адам. Раматылык Салижан Жигитов мына ушундай адам эле. Өзү да кыргыз эле, өзүн да сындайт эле, кыргызды катара сындайт эле. Мына ошол сында олтуруп, ошо кыргыздын кээ бир мындай бир уктап калган жанагыдай бир жерлерин ойготкусу келген ушундай адам эле анын сөзүн алып келип туруп, ал туура эмес сүйлөгөн палан түгүн дегени, албетте бул сөздү барктай албаган, сөздү сүйлөй албагандык, сөздү түшүнө албагандыкка жатат. Факат нузимат лаху хисалул бирри, ушул адамга жакшылыктын мончоктору тизилет деди. Жакшылык эмне? Фатлубул бирра фит таква, жакшылыкты таквалыктан изде дейт. Жакшылыкты таквалыктан изде. Вахузул илме мин ахлил хашя, жана илимди корккон, Кудайдан корккон адамдардан ал дейт. Илим алганда эле маалыматы бардын баарын ала бербеш керек. Илим алганда ошол илими бар экенде илим сүйлөп аткан ала бербеш керек, балким ошол такваданбы, аманатка бекенби, айткан сөзү туурабы жокпу, ошол таквалык кылып атабы жокпу деген маселе болуш керек. Акча келгенде адаларам дылгабай калабы жокпу деш керек. Кээ бирлерди билебиз, бүт ааламга маселе айткандар бар, адамдарга акыл үйрөткөндөр бар, бирок адаларамга келгенде ылгабай калгандар бар. Ылгабай калган бар. Ошол арамдан деле, адамдан деле, адалдан деле оозуна киргендин баарын жей бере тургандар бар. Ошо кандай болбош керек. Таква болгон, хашия болгон, Кудайда корккон, хушу, худу болгон адамдардан, ошондой аалымдардан илим алыш керек. Урматтуу бир тууганым, ана мына бул жерде азирети имам Фируз Абадидин Басаиру Завит Тамиз фи латаифил китабил азиз деген эки томдук китебинде ошол таква адамдарга сүйүнчүлөр жөнүндө айтып, Курайди Каримде 27 жерде 27 башка такыва инсандар үчүн сүйүнч айткан жери. Урматтуу бир тууганым, кездешер экен ошолордун бирин экин айтып берсек, биринчиси мына ошол такыва адамдарга булар кереметтер менен сүйүнчүнөт. Кудай таала бул адамдарга керемет берер экен. Аллазина аману ва кану яттакуна лахумул бушра дейт. Ыйман келтирип таквалык кылган адамдарга, аларга сүйүнчү болсун. Кандай сүйүнчү? Буларга бериле турган кереметтердин сүйүнчүсү. Ал бушра бил ауни ван нусра, таква адамдарга сүйүнүч болот, аларга Кудай таалам өзү көмөккө келип алардын жардамында болот. Инна аллаха ма аллазина таккау, акыйкатта Аллах таала таква болгон инсандар менен бирге деди. Биргелик бул деген көмөк, бул деген жардам. Биз сени менен биргебиз деген сөз, биз сага көмөк көрсөтөбүз, биз сага жардам беребиз деген маани. Андан кийинки урматтуу бир тууганым, ал бушра бил илми ва хикма, ошондой эле такыл болгон адамдарга Кудай таалам илим берет жана буларга хикмат берип ар нерсени өз ордунда сүйлөй тургандардан кылат. Интаттакуллаха яжал лакум фуркана, эгер Кудайдан коркуп таква боло турган болсоңор, Кудайым силерге фуркан, ак менен караны, адал менен арамды ажыратып бере турган касиет берет дейт. Жана башка көптөгөн көптөгөн таквалыктын өзүнүн, урматтуу бир туугандар, 27-син келтирген. Бул эми ошол имам Фируз Абадидин өзүнүн китебинде келген маселе. Мисалы үчүн, таква болгон адамдарга аль-юсру ва сухулат фил амр, иши жеңил болот, тапкан тутканы жеңил болот, жолу ачылат деген сөз. Мисалы үчүн Кудай таала Куран-ы Каримде ва ман йаттакиллаха яжал лаху мин амрихи юсра, кимде ким Кудай таалама таква боло турган болсо, Кудайым ал адамдын ишине жеңил
жеңілдік беріп қойот дейді. Ошондой эле тақва адамдарды қиынчылықтан чығарат. Қамырдан қыл суырғандай аны суырып алып шығып кетеді. Құдай талам Құран-ы Кәрімде айтады, құрметті бір туғандар. Уа ман йеттақиллаха йаджаллаху махража. Ким Құдай Таалаға тақва бола турган болса, Құдайым ал адамдарға дайыма жылчық ачып береді дейді. Ошол жылтын бұл шығып еш қашан бұл жылчығы жоқ қалып кетпейді. Бұл дайыма авалдан чыға турган қасиетті береді. Анын себеби бұл эмне? Тақвалық. Ошондой эле такыбалык ырыскысы кем болот. Эгерде кимдин такыбы болсо, Кудай мага ырыскыны кең кылып берет. Ваярзуку мин хайсу ла яхтасиб, өзү ойлобогон, күтпөгөн жерден ырыскыны берип коёт. Уурулук кылба, арамды ойлобо, адалды ойло, ырыскыны сага Кудайым берет. Кээ бир адамдар бар, адамдардын жакшы жагын көрө албайт. Адамдардын жаман жагын көрүп айтып сайрап дейт, ага балким дубада кылган чыгар жок, урматтуу бир тууганым. Анан дин боюнча сүйлөгөндө ошол дин маселесин так туура түшүнбөй туруп, бир эки маалымат алып сүйлөй бергенде, адам ошону менен балким туура эмес жака, тозоктун төрүнө кирип кетиши толук түрдө мүмкүн. Иншаалла сабактардын биринде мына ошол итаат кылуу маселесинде ошого биз кеңири токтолобуз. Албетте сага жагат жакпайт ал башка маселе, бирок Кудайдын шарияты түз айтылуусу кажет болуп эсептелет. Анан дагы айта турган бир маселе, ушул күндөрү кол бош болуп кал, жол бош болуп калып, интернет кенен болуп калып, адамдардын көпчүлүгү эмес балким кээ бири ылайым жок эле болуп калсын. Ошол убактысын зына менен өткөрүп аткандар бар. Көздүн зынасы, кулактын зынасы, түгөнбөгөн порно кинолор, фильмдер жана башка нерселерди көрүп, уят нерсе менен таң атырып, күн батырып, күн батканы билинбейт, таң атканы билинбейт, ошентип олтуруп адамдар тозокко түшө турган болот. Ушул оор акыбал эмне үчүн келди? Ошол күнөө иш кылган үчүн, алдуу алсызын басып алып жегендиги үчүн, адилеттүүлүк болбой аткандыгы үчүн келип атат, урматтуу бир тууганым. Арак, каракечтик ачык болуп, сойкулук ачык болгон үчүн, сүткорлук жайнап кеткендиги үчүн келип атат, урматтуу бир тууганым. Эми эгерде ошентип олтуруп дагы үйлөрүбүздө тоба кылбай, зикир кылбай, намаз окубай, уят кинолорду көрүп, уят нерсени сүйлөп айта бере турган болсок, анда оорунун кетиши кыйын болот. Кудайым шерменде кылбасын. Антпек эле биз улуу элбиз, нарктуу элбиз, насааттуу элбиз, аксакалын сыйлаган элбиз, урматтуу бир туугандар, сөздүн кадырын билген элбиз. Келгиле урматтуу бир туугандар, оңдололук. Биринчи ниетибиз оңдололук. Ниетибиз оңдоп, сөзүбүз оңдоп, көрүп аткан нерселерибиз оңдоп, Кудайдын астында бир такыба пенделерден болсок, Кудай таалам кыйын иштен чыгып кеткенди баарыбызга насип кылат. Кудай таалам баарыбызга жакшылык берсин.